Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 20-июнь 2021-жыл, Өзгөн мал базарындабыз. Тагыраак айтканда, бүгүнкү чыгарылышта ургачы сокпоктордун, саан уйлардын, кунажындардын бааларын билип берген аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Жаңы көрүүчүлөр болсо, каналга катталып, биздин каналдан Өзгөн, Куршап жана Кара Суу базарларын көрө аласыздар. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Канчадан болот торпоктор? 35. 35. Алдыңызбы? Алдым атасызбы же 35 000 деп атасызбы? 25ке берем деп атам. 35 000. Мына экинчисичи? Бул деле 30. 30 000 сом. Канча сурап атышат экен? Сураганда ар кандай, 25, 26. 25, ар кандай сурап атат дейт. Мына, жакшы, алар болсун. Мына торпок канча болду, торпок? Алсаңыз, кем бар деп айтат. 40 000 сом. Канча экен бул? 32 дейт, 32 000 сом дейт, 32 000 сом дейт. 40 000 сом адаш айтып алыптыр. Байтыба, канча болду торпок, канча болду торпок? 26га берем. 26га берилиши, байланышы. Экинчисичи, багылтасыз? Канча бересиз, ака? 30га бересиз. Сиздикиби? 30 000ге берем дейт. Мынаны азыр дагы көрүп атышат экен. Мынау торпок канча болду? 30 000. 30 000. Базар канча сурады, базар канча? 27 000 сурадыптыр. Мына ушу торпокко. Жакшы торпок экен, жакшы. Эмнеден дагы бир аз кичинераак торпокторду суралычы, канча болуп атат мындай? Мына торпоктор канчадан болот, ака? Кайсы бири? Мына ургачысы. Экөө тең 27ден кам бар. Экөө тең 27 000 сомдон кеми бар дейт. Мына эркек, а беркиси эркек, таркысы ургачы. Мына кичинекей торпок канча болот, ака, сүттөн? 11 000ге бердим мына. 11 000ге бердим, а? Азыр айтып да бере аласың. 11 000ге бердиби? Алдап атат, а ушуда алдап койду да, что-то окшобой калды. Өзү алды да, өзү алып туруп, 11 000ге ушундай эле дейт. Мына кара торпок канча болот, ака? Ассалому алейкум, жакшы экен, иш болуп атабы? Жакшы. Канча болот, ака? Бул кара торпоктука 33 дедим. 33. Канча беришти базар? 29 берип атат. 29 берип атышат. Наркысыначы? Бардыгы бирдей. Бир коро мына. Баардыгы бирдей, бир коро торпоктор экен. Мына базар ушундай, ар кандай сурап атат дейт кээ бирлер. Б деген же бешпи? Барпынын малдары. Барпынын малдары дейт. Мына ала торпок кимден экен, канча, ака? 35. 35 000 сом кеми бар дейт. Ала торпок канча сурады, а? 31 сурады. 31 сурады. Мына экөөнөчү? 32 сурады наркы. Канча? 32. Мынаны? Мынаны 32 сурап атам мен. 32 сурап атасызбы? 32 000 сурап атат экен ушу торпокко. Жакшы, азыр ушундай катар кичинелерин тартып, андан кийин биз бунажындар тарапка өтөбүз. Кичине торпок канча болот, ака? 30 000. Канча сурап атышат? 25, 25 сурап атат экен. Өтүп кетейин, а. Канал. Бай ТВ, канча болот, ака? 32 эле деп атам. 32 деп атасыз. Канча сурап атышат? 27 сурашты. 27 сурашыптыр. Мына ургач торпок, а ургач торпок. Мына 27 000 сурады дейт, ушуга 32 000 деп атат экен. Жакшы, алла ыраазы болсун. Мына ала баш канча болот, ака? 30. Канча сурап атышат? 24 сурап атат. 24 000 сурап атат экен. Мына ургач торпок экен, бул эркек экен. Азыр эркектерди өзүнчө тартабыз. Азыр биз мына кунажын базар тарапка карап, андан кийин ошол аяктап, саан уйдан аяктайбыз. Буюрса, чоңураак саан уйлардан тартып көрсөтөлү, канча болот. Келиң, алып өтүп кетейин. Мына кунажын канча болот, аба, канча болот? Тартпай эле койдуңузбу? Канча болот мына? Эки кам бар. 42 000 сом кеми бар. Канча сурап атышат экен? 36 сурап атышат. 36 000 сом. Алындыбы же сатпабы? Сатабыз. Канча? 35 000 сом. 35 000 сатам дейт. Ассалому алейкум, бунашың канча болот? 48 дедим. 48 000 сом. Бул жаңы ачмабы? Жо, бирди тууган. Бирди тууган, бирди тууган. 48 000 сом кеми бар дейт. Канча сурашты, канча сурашты базар? Базар канча сурады? Сурай элек, сурай элек экен. Жакшы, рахмат. Мына кысыр уюбу канча болот экен? 70 деп атам. 70 000 сом. Качан тууган өзү? Экини. Эки үчтү тууган уй экен. Базар канча сурады ушуга, ака? Сурай элек, сурай элек дейт. Ал экинчисичи? 55. 55 000 сом. Канча сурап атышат? 45 деп атышат. 45 000 сурап атат. Бул жаңачма же тууган? Туя элек, жаңачма экен. Азыр өтө чоң кунажын экен, ушуну сурайлы. Канча болот кунажын? 52. 52 000 сом. 52 000 сом дейт. Сурап атышабы? Канча сурашты? Канча сурашты? 46. 46 000 сом сурап атышат экен. Мына жерде дагы мына эки кунажын турат, сурайлычы. Байтыбы канча болот? Байтыбы канча болот? 50 000 сомдон. Канча беришти базар? 44төн берди. 44төн берди. 44төн берди мынага. 44төн берди дейт мына уйларга. Көрөсүз. Меймандар келди дейт. Мына кичине кунажын канча болот, аба? Бул 45 деп атам. 45 000 сом. Мерстин эмблемасын эмес басып койдуңуз окшойсуздар, а? Базар канча сурады? 37, 38. 37, 38 сурап атышат. 37, 38 сурап атышат. Болду, өтө бериңиз, аба. Чоң канча болот, мына чоң сан эме? Кунажын. 60 ага кам бар. 60 камы бар. 60 000 сом кеми бар экен. Канча сурашат, аба? А? Базар канча сурады? Ар кыз болады. Ар кыз. 50, 51, 52. 50, 51, 52 чейин сурап атат экен мына ушу. Негизи жакшы кунажын экен. Көрүңүздөр. Жакшы, алла ыраазы болсун. Мына жерде дагы кана чоң ую. Чоң уй. Канча болот экен? 45ке сурап атат го, эмне болуп атасыз? 45 миңге сурап атышат. Сиз канча деп өзү? Мен 70 десем, 45 дейт. 70 000 сом десе, 45 000 сом сурап атат экен базар. 45 дейт. А, на. 45 000 сом деп атат экен. Базар эмне болуп атат дейт акабыз. Жакшы, алла ыраазы болсун. Азыр биз ушундай барып туруп чоң уйлардан байтыбы? Чоң уйлардан, андан кийин ушул жактан саан уйларды торпоктору менен тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Мына чоң уй канча болот экен? 80 000 кам бар. 80 000 сом кем бар. Канча сурап атышат? 71 000 бериш. 71 000 беришти. 71 000 берипти мына. Бул туулуу эле же кысыр калдыбы? Кысыр. Кысыр калыптыр мына. Жакшы, алла ыраазы болсун. Азыр биз ушул кадар эми саан уйларга, саан уйларды тарталы. Саан уйлар кандай болуп атат бүгүнкү күндө? Өзгөн базар кандай болду экен? Көпчүлүгүнө кызык, саан уй көбүнө кызык болот. Канча болуп атат? 49 500. 49 500. Алын. Алындыбы? Мына 49 500гө алыныптыр мына саан уй. Караңыздар. Ооба. 49 500 сомго алынды. Жакшы. Ооба, канча болуп атат экен? Канча болуп атат? 70 кам бар. 70 000 сом кеми бар. Торпок эркек. Торпогу эркек. Канча торпогу? Биринчиси бейнар кунар. Биринчи бейнар кунажын дейт. Базар канча сурады, ака? 62 сурады. 62 000 сурады. Сүтү канча? 3 литрге чейин сүтү бар дейт мына. Саар кеч бирге 3 литрге чейин сүтү бар дейт. Кечкиси 6 литр. Саар кеч 6 литр. Бир бергенде 3 Бир литр. бергенде 3 литр. Бир бергенде 3 литр берет экен. Жакшы. Алла ыраазы болсун. Ооба, буюрса. Мына канча болот экен? 60 миң. Торпогу? Торпогу на? Торпогу мына. Ургач эркекпи? Биринчи баласы. Биринчи баласы экен. Эркек, ургачы? Ургачы. Базар канча сурады? 45 сурады, бербедиңиз. 45, 30 ар сурап атат дейт. Ушу сан. Бирок арык бейнар кунаш экен. Бейнар качан. Мына жерде дагы мына чоң жакшы уй экен, көрөйүнчү. Канча болот? Байтыбы, а? 110. 110? 110 000 сом деп атат экен. Торпогу эркек экен, а? Канчанчы торпогу? Канчанчы торпогу? Жаңачма. Жаңачмабы? Өтө чоң уй экен. Жакшы гана. Чоң уй экен, жаңачма экен. Салам алейкум, жакшысыздарбы? Сүтү канча, алкам? Алкам. Сүтү канча, сүтү? Сүтү алаксып калды. Нарыкта сурап атышат. Ай, машалла. Ассалому алейкум. Канча жатасыз, ака? Кандай ана? Салам, жакшы, өзүңүз иш болуп атабы? Мен тартып. Адам тартылбайт, айта берем. 80 деп атам. Мына 80. Жаңы ачма кунай. Жаңы ачма кунажын. Торпогу? Торпок эркек. Эркек. Канча жаңы ачма болсо, Жаңы ачма. сүтү канча болот, ака? Сүтү 6-7 литр. Эмнеден торпок тосуп калыптыр. 6-7 литр сүтү бар дейт. Канча сурады? Байтыбы? Канча сурашты? 70, 71. 70. Эркекисичи канча? 80. 80 000 сом. Торпогу ургачы. Канча торпок бул? Үчүнчү. Үчүнчү. Канча сурашат буну? Буну 68 000. Мындан 68 000 сурашат. 68 000 сурап атат дейт. Бул баягы бооз уй болгон үчүн арзан жер окшойт. Азыр бул жакта мына аяк жагында бүт ошондой чоң, сүтү көп уйлар чыгат. Ошол жактан азыр сүтү көбүрөөк чоң уйлардан дагы тартып көрөлү. Бул жакта азыр башында биз мындай орто бюджетный баадагы уйларды колдон келишинче тартканга аракет кылдык. Мына жерде эми саны, сүтү көп уйларды тартканга аракет кылалы. Канча болот, ака? Торпок эркек бирок. Торпок эркек. Канча дейсиз? 60. 60. Коюңуз, чындап эле. Тамаша, 70 деп атам. Ошо да, ушинтип ачыгын айтың, 70 000 сом деп атат экен мына. Торпогу эркек экен. Жок, 72ге бербедим. Жакшы айттыңыз. Сүтү канча, ака, сүтү? Сүтү буя түгөнбөйт, мунун сүтү жаман көп. Мунун сүтү түгөнбөйт дейт. Канча сурашат? Айт. 56, 57 сурап атышат. Мал түштө, айтып кой. Ач, ач, ач. Тамаша көргөн экен. Жакшы, алар да бирок азыркы айтылган баалар таптакыр туура келбейт. Тамашалап атат. Канча болот мына порода? 130. Торпогу эркек экен. Канчанчы торпогу? Төртүнчү. Порода швед беле буларды же симментал деген, симментал дейт мына. Сүт канча сүт берет, ака? 15 литр сүткө эме берем дейт. 130 000 сом деп экен. Базар канча сурады, ака? Сурай элек. Базар сурай элек дейт. Саны канча болот, ака? 110. 110 000 сом. Торпогу ургач экен. Ургасы, үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы. Сүтүчү? Сүтү 10 литр. Сүт 10 литр сүт берет экен мына. Базар канча сурап атат, ака? 95 000 сурап атат. Базар 95 000 сом сурап атат экен мына. Бербедим мен 95 000гө. Жакшы. Үчүнчү баласы экен. Азыр бул жерден катар эми чоң уйлардан тартып көрсөтөлү. Мына ала уйду караңыздарчы, желини өтө чоң экен мунун дагы. Канча болот экен? Канча болот ала ую? 130 деп атам. 130 000 сом. Торпок эркек, ургачы? Ургач. Ургачы. Бул порода кандай порода? Ала-Тоо. Ала-Тоо. Кайсы канал? Байтыба. Байтыбы? Канча сүт берет атат? Мынаны кош тартып койчу. 15 литр берет. 10-15 литр сүт берет экен. Болду, ана. Бираз ичип кетти ана. Желини өтө жакшы экен. 10-15 литр сүт берет. Коюң. Тартпа, тартпа. Түрк менен бир кыргыз алдашып атат. Ушу малды ала албай атат экөө талашып. Ушул малды талашып атабызыр, а? Ушул малды талашып атат экен азыр. Баалдап дейт. Экөө. Азыр ушул жерден мына саны канча атат, аба? Аба. Канча атасыз? 110 000 сом. 110 000 сом дейт. Тартпай эле дейт. Жооп бериши жок. Канча болот, ака? 100 дейт. Сен тартып атасың да. А, 2000 доллар кеми бар. 100 000 сом дейт. Өзбекстанда сүтүн айтып. Сүтү. Сүтү 7-8 10 бар деп. 7-8-10 литрге чейин сүтү бар дейт. Кеми бар. 100 000 сом кеми бар деп атат экен. Торпок эркек. Торпогу эркек. Канчасы торпогу? Экинчи торпогу экен мына. 9500 алынды. 9500гө алынды. Эми 100 000 киши чай пул берсе бересиз. Кеми бар. Кеми бар. Атасыз, кеми бар. 100 000 сом кеми бар, сатабыз дейт. Жакшы, алла ыраазы болсун. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Өзгөн мал базарындагы сааной, кунажын, мурачы торпоктордун бааларын билиңиздер. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала элек жаңы көрсө болсо, каналга катталып, лайк басып, колдоп кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.